Жогорку кулк мүнөз, толук адептер, bunun тугандар даражасы өтө бийик, имандагы орду өтө маанилүү, кыямат күнү таразага өтө оор, диндин эң олуттуу жана маанилүү иштеринин бири пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам алып келген. Биринчиден, кулк мүнөз деген нени түшүнүп алайлы. Көбүз кулк мүнөз дейбиз да. Өзү динибиздин дагы дааватыбыздын максаты да ушул да. Тугандар, ишенимдерибизди оңдойлу, денеден чыккан амалдарыбызды оңдойлу, жана мүнөзүбүздү оңдойлу депчи. Ким кандай кесип менен, кайсы тиричилик менен жашаса мейли алда кал. Ким анда эмес. Бирок биз эгерде адамдай калганды кааласак, дүйнө ахиретте бактылуу болгонду кааласак, анда тугандар пайгамбарыбыз алып келген шарияттагы чакырыгы ушу 3 нерсени оңдогонго буйрат да. Жүрөктөгү ишенимдерди оңдойлу, бунун аты иман. Денеден чыккан амалдарыбызды оңдойлу, бунун аты таква. Жана бирибизге болгон мүнөзүбүздү, мамилелерибизди оңдойлу. Бул кереметтүү кулк мүнөз. Ар бирибизге керек. Балдарыбызга керек, кыздарыбызга керек, соодагерлерибизге керек, жаштарыбызга керек, дыйканчыларыбызга керек, саясатчыларыбызга керек, баарына керек. Бунсуз мүмкүн эмес. Кулк мүнөз деген эмне десе, шарияттын термини боюнча талакатул вajh, маанай, жарык маанай дейт биринчиси. Ва базлул ма'руф, жакшылыкты жайылтуу дейт. Жакшылыкты жайылтуу ар биринин ичинде тема чоң. Үчүнчүсү каффул ада анин нас, адамдарга зыян тартуудан колуңду тарт, тилиңди тарт. Зыян тартуудан токтот өзүңдү. Адамдарга зыян жеткирүүдөн токтот өзүңдү. Кулк мүнөздү шарияттагы термини ушул үчөө экен тугандар. Талакатул вajh, демек, машалла, жүзүбүз жарык болсун, маанайыбыз ачык болсун, кабагыңы бүркөп, жинин келтирип, мынакей биринчиси. Экинчиси базлул ма'руф. Жакшылыкты биз жайылтайлы. Жакшылыкты жайылтайлы. Үйүбүздө дагы, мечитибизде, көчөбүздө, базарыбызда жакшылыктарды жайылтайлы. Үчүнчүсү каффул ада анин нас. Адамдарга өзүңүздүн зыяныңызды жеткирбеңиз, зыяныңызды бербеңиз. Мына ошо кулк мүнөз деп айткан экен.